Başarılı anzim bu Farsi ekan da bukalar. Tacik tilinde söz emas, bu bilbey atamda sözdөрү. Ilgergi Osman imperiyasынын убагындагы кол жазма экен. Кадамжайдын тоо арасындагы Пума айылынын тургундары мындан 1 кылымдай мурда күнбөздөргө жашырылган китептерди, жазууларды талкуулап, кээ бир жазмаларга такыр эле түшүнбөй турушат. Туратay 1837 17 же 37. 17 экен. 1817-жылы деп турат. Маалыматтарда Пума айылында 16-17 кылымдарда Фергана өрөөнүндөгү диний билим берген ири борборлордун бири болгону айтылат. Маселен, айылда 250 жылдай мурда курулган делген эски мечит жана эшендердин күнбөзү сакталып калган. Күнбөздөрдүн бири аты ушул кезге чейин айтылып келе жаткан Молдо Берк ажыга таандык делет. Эл арасында эшен 1750-жылдары каза болгон деген маалымат бар. 2010-жылы айылдыктар эски мүрзөнү, күнбөздөрдү кайра оңдошкондо бир топ китептер табылган. Бирок ал китептердин кайсы бир бөлүгү элдин колуна тарап кетсе, айрымдары ушул эле жерде калган экен. Азыр эми алардан дайын жок. Ремонт кылып атып, сонда жаңгы стойка чукур казып, бетон куйганга. Стойканы бекитет. Шойттен жаңгы китептер чыкты да, китептер акча болду, жаңгы Ак падышанын 500 рубль акчасы, анан бүтүн Куран. Анан калган китептер окушка жараксыздарын шетке мишокко салып койгондек. Көрсөк, жок. Бул талга чирип, шамал учуруп, жаңгыдай неме болуп кетти. Сакталып калган китептер болдубу? Сакталып калганы ошо Куран бар, Шарип карыда, мен билгенден. Анан жаңгы акча 500 рубль Нурдин акада да шойдон ушул жерде алган Нурдин ака. Сонон кийин бизге көрсөтпөдү, я мунан кийин көрбөдүк, ошол кишинин документтери деби. Бул энди жаңгы репрессия убагында молдолорду куугунтуктаганда китеп менен кармалса жаңгыдай болот да. Сонда жаңгы Молдалим деген чоң атабыздын китептери. Жанагы Миталы Бажы, мына Карим Ажынын таталары болот. Шо кишинин китептерин бекитишкен да. Жергиликтүүлөрдүн айтымында Пума айылында медресе ондогон жылдар бою диний борбор катары ишин улантып, айылдагы кат сабаты жоюлган, китеп, Куран окуган молдолор көп жашаган. Бирок 20-кылымдын башында Совет бийлиги орногондо куугунтуктан коркуп, көпчүлүгү колундагы адабияттар менен китептерин жашырган. Арада көмгөндөр да болгон экен. Азыр жашы 90го чыгып калган Миталип Эргияшев күнбөзгө катылган китептер тууралуу жаштыгында энесинен уккан. Ал тарыхый табылгалардын азыркы тагдырын билбей калдым дейт. Каримдин апасы менен менин энем экөө апарып кетишол демеге койгон Ожирага. Декананын ичиге. Шер коюп койгондон кийин анан канча жыл болду, аны эч ким көрбөдү да. Кийин көрүшүп тапкандар алышып, ар ким алып кеткен. Эми аны ким алып кеткенин мен билбейт экенмин. Пума айылынан табылган куржундун эки көзүнө толгон китептер Берк ажынын жана бир нече диний алымдардын мүрзөсүн бириктирген күнбөзүнөн табылган. Тарыхый табылганы эшендин урпактарыбыз деген айылдыктар колмо-кол кылып алып кетишкен. Күнбөздүн жанында анча-мынча калган кагаздар алиге чейин жатат. Мына кабырдын узманында жанагы табылган китептерден калган бетте бир кап китеп эди. Сонда азыр мынанда жаңы шамал учуруп, жаңгыдай болуптур. Мынанда жаң калган китептер жараксыз, энди окушка ачканга болбойт барактарын. Бул энди арабча тамгалар, кандай маалыматтар бар бунда, энди кандай эч ким окуй албайт. Бирок бүтүн Куран ушулдан чыкты. Мына экинчи стойканы казып аттым эди. Мына турбаны бекиткени, бетон куйганы. Ана шойттен чыкты китептер. Ичиден жаңгы бир бүтүн Куран. Анан кагаздар, орусча жазылган кийинки немелерден бар, бир календарга окшогон кагаздар. Энди олорду окуй элек. Мына этте калгандардан азыр мына ушул калыптыр. Пума айылы Кадамжай районундагы Майдан айыл өкмөтүнө карайт. Табылган китептерди айылдагылар колу жеткенче окумуш болуп, эч ким маани деле бербей, ар жерде калган. Изилдеп, кандай маалымат, эмне жазылган иликтеген деле киши болгон эмес. Анда табылган китептер менен кол жазмалар тууралуу жергиликтүү тарыхчыларга да кабар берилген эмес. Аймактарда тарыхый артефакттарды, маалыматтар менен тарыхый табылгаларды чогултуп, изилдөө үчүн атайын эрежелер, мыйзамдарда бекитилген эмес дейт тарыхчы Абдинаби Кадыров. Тарых илимдеринин кандидаты, кесиптештери менен демилгелеп, Баткен университетинин алдында музей уюштурган. Тарыхый изилдөөлөрдү, казууларды жүргүзүү, буюмдарды топтоо үчүн атайын колдоо болсо, баалуу маалыматтар ар жерде, ар кимдин колунда калбайт эле дейт.
Андай материалдар мисалы үчүн абдан баалуу болот. Себеби мына бул жазууларда бизде көбүнчө араб графикасы менен кийин латын графикасы менен жазылган китептер көп. Булардын баарын эле бизде диний же болбосо Куранга тиешелүү деген түшүнүктөр бар. Андай эмес. Анда биздин тарыхта жазылган, маданият жазылган, бир топ башка маалыматтар да бар. Бул өзү негизинен бизде Кыргыз Республикасынын Илимдер Академиясында кол жазмалар фонду бар. Эгер ошого тапшырса жакшы болот. Эгер андай мүмкүнчүлүк болбосо, мына жергиликтүү музейлерге тапшырып, муну албетте каттоого алыш керек. Же болбосо архивтерге тапшырса да болот. Биз ушундай тарыхыбыздын актай барактарын толтурууга, эгер ошондой кадамга барсак абдан жакшы болор эле. Бизде музейлерди кармоого деле каражаттар абдан аз бөлүнөт. Бул негизинен жанагы тейлөөгө, андан кийин эмгек кызматкерлери эмгек акы гана берилет. Эми мындайча айтканда, аны сатып албаса деле, мисалы үчүн китептер же болбосо баалуу жазмалар булар эч канча немеге деле турбайт. Эми бааланбаса деле аны ошол адам өзү тапшырып коюш керек, мындайча айтканда, мекенчилдик үчүн, мекендин тарыхы үчүн, келечеги үчүн эле. Мындан башка азырынча жол жокку. Демөөрчүлөр, айрым бир майда долбоорлор аркылуу гана жасайбыз. Эгер мамлекет ушуга көңүл бурса жакшы болот эле. Тарыхый табылгаларды тапкан жергиликтүүлөр атайын мекемелерге алып келип тапшыра бербеген учурлары көп. Мындай маалыматтарды архивге топтогонго, музейлерге коюу үчүн атайын аракеттер аз. Элдин колундагы тарыхый артефакттар, маалыматтар менен тарыхый табылгаларды ар жерде, ар кандай шартта сакталып, пайдаланылбай кала бергендери да бар.